Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, бир туугандар! Мына сиздердин назарыңыздарда ушул Toyota Corolla машина үлгүсүндөгү коюлуп жатат. Азыр сиздер жакшылап видеодон алыстабай көрүп туруңуздар, мен бүт нерсесин видео обзор кылып берейин. Туугандар, кузову негизи абалы өтө жакшы экен. Ушул жеринде кичине сүзүп алган жери бар экен, караңыздар, бирок краскасы родной болгон экен. Калган тараптары аябай жакшы абалы. Баллондор литый дискада, баллондор жаңы экен, туугандар, родной дискада экен. Машинанын абалы өтө жакшы экен. 1.4 экен, туугандар, 2007 Toyota Corolla. Кузов өтө тегиз экен. Машина мындайча айтканда ляля экен да. Жигиттер, жетишип алып калыңыздар ушул машинаны колдон чыгарбай. Документациясын, туугандар, мен бир сыйра азыр ВИН номерде жүктөп коем. Кузовду көрдүңүздөр, эч кандай башка жагында деталдын урулган жерлери жок экен. Эми салондорду ачып көрөлү. Мына моторуңду ачып жүргүзүп койбойсуңбу? Моторду бир угузуп коеюн. Туугандар, лайктан басып, максимально таратып коюңуздар. Мына прожектордон бери тартып берейин сиздерге. Аркаңкы багажды ачып койсуңбу? Мынакей порог, салондор өтө таза, туугандар. Азыр ички эмелерин да айтам. Караңыздар, баллондун жаңылыгын караңыздар, жаңыга жакын да айтат го. Мен жаңы деп эле айтмакчымын да бул баллондучу. Эми караңыздар, машинаны жакшылап обзор кылып берейин. Багажды ачканда мына бул жерден основной эмнени карайбыз? Казанды карайбыз, туурабы, туугандар? Мына казан таза экен, эч кандай ДТП жок, сүзүлгөн жери жок, казан таза экен. Аркасынан ошо удар болбоптур. Жүргүзүп койдуңарбы? Азыр мотордогу шашкалардан бери тартып берейин сиздерге. Алыстабай туруңуздар, ценасын азыр эң акырында айтам, туугандар. Мына моторду караңыздар, тазалыгын. Мотордун жүрүшү саат иштеп атат. Машинанын шашкалары бүт, урулган жерлери жок экен. Действительно таза каралып айдалган машина экен, туугандар. Ушундай машиналарды колдон чыгарбай алып калыңыздар өзүбүздүн бир туугандарда. Документациясы таза. Азыр мен ВИН номер дагы паузага коюп көрүп аласыздар. Мына ВИН номер сиздерге текшергенге. Салон алдыңкы электропакет экен, туугандар. Салон отуруп, охо, ичи өзүнчө эле Мерседес го. Мына салондун тазалыгы таза. Моундай экран, планшет коюлган экен. Механика, туугандар, 1.4. Кино көрүп кетсе болот. Wi-Fi менен иштейби? Wi-Fi. Мультируль. Пробег 279 000 экен. Мына, туугандар, жүрүп турат азыр. Эч кандай вибрация жок машинада. Машина четко иштеп атат, тептегиз. Описанияга номерин калтырып коем, туугандар. Кудай кааласа, иншалла, чалып байланышып көрсөңүздөр болот. Машина Санкт Петербург шаарында. Порогтор таза. Мына ошо алдыңкы крыла менен мына өзү краска ушу чийилген эки жери бар да, эки деталь көрсөттүм го башында. Ошол аркасы ручной экен. Баасын канча деп атасыңар, тууган? 750. 750 дейт. Эгерде реальный покупатель болсо дейт, торг бар, туугандар, дейт. Чалып келе бересиздер. Машина чекчейген бойдон келип, баалашып алып минип кетсеңиздер болот. Документациясын сразу өткөрүп берем дейт. Фарларын караңыздар, туугандар, галоген экен, өтө күчтүү экен фары дагы.